Бул балаңыз канчада? Мунугу 2де. Канчада? 78деги. 78 жашыңызда төрөгөн бала, э? Жанагы кыз 76да. Жанагы бала 74тө. Ой, муну бапылдатып аткан жеңем да. Өзү бапылдамак беле ушинтип. Эй. Картайганда аккумулятор отуруп калганда, жашырагын алса, аккумулятор отурбайт да. Жеңем да, жеңем багып атат да муну бапылдап. Суунун айыгына окшоп чалкайланып. Жеңем болбосо кайдан бапылдасын бул? Я. И ошол Бирок токтобой акенин, токтобой акенин көзүнөн төртөөнү тең. Мактабай, тили кандай сайрайт токтобой акен, кол да ушундай сайрайт да. Дасторкону керең киши, абдан мыкты киши. Эми айтып коесузбу, казак менен сүйлөп. Ушул төртөөнү тең. Мен 24 жашымда анда Жамбыл облус казак менен кыргыз Суузамырда жайлоодо жайлайм. Мен кой 33 жыл кой бактым. Анан бизде неме деген бар болчу. Токон Шамбетов деген начальник управления. Ушул айтып калды. Молдеке, казактан жеңилебизби, казактар бир саатта бир жылкы соёт экен деди. Ой, мелдеше бер, коркпой, ушул жерге отур, көргүз деди, көргүзгөн жокмун. Чыгат жылкы, анан үйүрдөн кармамай болду, аркан ыргытып. Казак эки ыргытты, кармай албай койду, мен бир эле ыргытып кармадым. Анан сойгондо мен 47 мүнөттө бүттүм, 3 ай оорудум ай. Элдин көзү жакшы экен. Ана 3 ай оорудум. Ай, баракелде. 47 мүнөттө бүттүм. Казак 1 саат 52 мүнөттө битерди. Жеңилди. Үч бийени уттум ошол жерден. Ана. Мынакей, 80 жаштагы сакалдын балдары. Тургунбек, мынагу 74төгү бала. 74 жашыңызда төрөлгөн. Мынагу 78, кыз 76да. Азыр канчадасыз өзүңүз? Мына 80ден өттүм, 81ге кеттим азыр. Дедиңиз? Жылкынын этин жей турган болсо, мынагу ашказан, бөйрөк, боор өтө оорубайт. Анан давление кылбайт. Анан чачты карайт, агартпайт, капкара болот. Күч кубаттан тайгызбайт, 70ине катынасаң болот. Мынакей, 80деги киши. Чачы капкара. 81. 81 азыр. Жаңы жылдан бери. Аке кылган жеңем жаш, табы менен багат. Анан баарын эле бизге делой болуп атпайбы. Жеңем болбосо кайдагы сармай, кайдагы чөңөгө, кайдагы Бул нар. өзү карындашка баш ийип алган, торпогунда сүстүрүп алган. Катының жакшы болсо, дөңгөчүп кыйкырып тур дейт, катының жаман болсо, үйгө кирип шыбырап тур дейт. Кыйкырып келдим болсун дейт. Чырагына майтанды. Чындыгы ушундай да. А жаман катын болсо, буларды мине жапандагы эшитип бердим десе, жигит өлгөнгө окшош болот. Катының жакшы болсо, кыйкыра берсең, катын кайсы убакта болсо даярдап турат. Сурасаң, катының ким деп. Менин катыным буга эмне болот, өзү сурачы. Карындаш. Ошо сүзүп койгон муну. Таластын кызы оңой экен. Кыранга кыпчып койгон, жоон кылып багып отуруп, ошого рахмат айтып алат. Кайран.